81 жашта эжеке Асия. Жаштарга кайрылам. Ата энеңерген убактысын албагыла, эркиндигин албагыла. Азыр биз ушундай куракка келдик. Кичине өзүбүзгө өзүбүз убакыт бөлсөк, көңүл бурсак болот. И вот моя мечта, чтобы женщины танцевали, не стеснялись, не думали о том, кто что подумает. Маргарита Дадыбаева 68 жашта. Бишкекте шаардык апалар үчүн бий студиясын жетектейт. Ал 60 жашынан кийин бийге кызыгып баштап, 2 жылдан соң өзүнүн жеке студиясын ачкан. Ну, можно сказать, что нашу студию открыли сами сеньориты. Потому что на тот момент я занималась танцами, была тренером, и у меня в группе было 40 женщин. Но получилось, ну, обстоятельства разные же бывают, меняется все. Вот. И я вынуждена была оставить танцы. Но те женщины, которые у меня тренировались, сказали: Маргарита, продолжайте заниматься танцами, создавайте свою студию, и мы хотим танцевать только с вами. И вот они уже 6 лет со мной. Бүгүн бул жерде ар кандай багыттагы бийлер үйрөтүлөт. Латын бийлери, танго, бачата, самбо жана кыргыз улуттук бийлери. Студияга ар кандай курактагы апалар келип, бир эле учурда ден соолугун чыңдап, сахна маданиятында үйрөнүп жатышат. Жамаат эл аралык деңгээлдеги фестивалдарга да катышып келет. Алардын биринчи чоң фестивалы Ташкентте өткөн Шахризаданын клейтоскопу сынагы болуп, биринчи орунду жеңип алышкан. И вот этот вот фестиваль был трамплином для наших женщин. Они после этого фестиваля вдохновились. Вот, и решили дальше принимать участие на международных фестивалях. Студияга келемдегендер үчүн атайын чектөөлөр жок. Бул жерге 45 жаштан жогорку аялдар да эркин келип жазыла алышат. Да, белки этине берем, мындай танцыга барышат. Анан кызым да танцыга бар. Ал кайсы танцы? Ана мен алдым. Эте билеген жакшы көрөм. 81 жашта эжеке Асия. У нас нету никаких критериев, 45 плюс смело могут приходить, потому что у нас танцы подходящие именно вот и для такого возраста, и для более взрослого поколения. Вот. У нас сейчас на данный момент 50 плюс, и вот сегодня пришла 80-55 уже лет. Вот. А самый старший 82 года в нашей студии. Маргарита Айымдын айтымында бий мээ үчүн пайдалуу гимнастика болуп саналат. Анткени ар бир кыймылды жана ыры аттуулукту эстеп калуу керек. Ошондой эле бий аялдардын өзүнө болгон ишенимин арттырат. Башында уялып келгендер эл эмне дейт деп тартынса, убакыттын өтүшү менен өзүнө ишенип эркин кыймылдай башташат. У нас есть женщина, у которой была депрессия, она вот уже ходит 2-й год. Вот, и я очень рада за нее. Сейчас она раскрылась, сейчас у нее на лице появилась улыбка. Она принимает активное участие на всех мероприятиях, уже не боится камеры. Вот, такая приятная, красивая женщина у нас. Я очень рада, что танцы даже из депрессии выводят. Да? Студияда ар улуттун өкүлдөрү бар. Бул жерде достук, өз ара түшүнүү жана колдоо атмосферасы өкүм сүрөт. В нашем возрасте очень важно новые знакомства, новый коллектив, это тоже социализация, да? Общение в нашем возрасте очень важно. И здесь женщины находят себе новых подруг. За 6 лет они стали очень близки друг к другу. Маргарита аялдар бийге келгенде биринчи кезекте позитивдүү атмосфераны сезиши керек дейт. Алгач аялдар дал ошол маана үчүн келишет. Андан кийин гана бий өзүнчө мааниге ээ болот. В первую очередь женщины приходят за атмосферой, а потом уже танцы. Хотя у нас на самом деле танцы, но здесь мы даем женщинам
именно вот чувство уверенности в себе. Ар бир аял бул жамаатта бири-бирине жакшы энергия берип, бири-бирин толуктайт жана жакшы сапаттарды үйрөнүшөт. Адам өзүн курчап турган чөйрөдөн калыптанат. Если вы находитесь, где рыба, да, вот я сегодня только увидела в Инстаграме, даже если вы ее не потрогали, вы пропахнете рыбой, да. Если вы идете на Скотский базар, где вот бараны, да, вы пропахнете, да. Если вы где духи, вы даже не на себя, а будете пахнуть духами. Также и люди, понимаете, если вас окружают позитивные люди, вы наполняетесь позитивом. Если люди, которые грустные, там, жалуются на жизнь, там, на проблемы, на здоровье, на колени, то и ты начинаешь становиться таким же. Биге жок болчумун, бирок эмнегедир бийлегим келчү. Анан эми пластика жок. Жыгаштай элесиң да, кат каласың. Анан келгенде ошондо кандай болобу? Эми барып көрөйүн. Анан эми болбойт го деп эле келгем. Анан эми бул жерде андай жок да бизде. Вот сеники болбойт, анда мындай деген жок. Анан башында ошо такыр эле меники келбей атты. Маргарита, ой, рахат, не так, ой, колуң каякта, бутуң каякта деп эле атты. Бирок ошентип атып эле азыр жакшы. Жакындар дагы мен балдарым сүйүнөт. Балдарым аябай жактырат, сүйүнөт. Мен ошондой ар кайсы немелерге, менде танцыдан башка да көп немелерим бар, хоббилерим. Анан ошолорго балдарым сүйүнүп турат. У нас есть женщина, ей 80 лет, вот сейчас исполняется, и у нее очень проблема со слухом, она плохо слышит, и проблема со зрением. Но несмотря на это, она танцует все танцы. И вот это очень трогательно. Я когда на нее смотрю, что у нее все получается, а она же, смотрите, она не слышит музыку, она не слышит меня, но она все делает. И вот это вот поражает. А получается, что она просто на меня смотрит, и вот это вот все осваивает все элементы. Вот это очень трогательно. Аялдар бийди өздөрү үчүн бийлешет. Ден соолугун сактоо, карыганда да өз алдынча басып жүрүү, деменция сыяктуу оорулардын алдын алуу. Ошондой эле эне активдүү болсо, бул алардын балдары үчүн да чоң колдоо болуп эсептелет. Танцы – это образ жизни. Образ жизни, абсолютно другой образ жизни. Тут меняется все. Меняется режим, меняется график, меняется окружение, меняются взгляды, меняются понятия, понимаете? Вот. И вот моя мечта, чтобы женщины танцевали, не стеснялись, не думали о том, кто что подумает, вот, а жили своей жизнью. Үйгө канчалык адамды камаган сайын, мисалы үчүн бизде бар да, болду 60 жаш апа болду отур, мен баарын обеспечить этип берем, баардыгын кылып берем, отур дегенде адам өзүн таштайт экен да. Ондай. Мен ошол возрастка келип, мен уже отурган убакытка келген турбаймынбы дейт да, анан ошо өзүн аябай катып таштап жиберет экен. Ошон үчүн мен жаштарга кайрылам. Ата-энеңерге убактысын албагыла, эркиндигин албагыла. Эчтекеден тартынбаш керек. Эчтекеден тартынбаш керек. Азыр биз ушундай куракка келдик. Кичине өзүбүз убакыт бөлсөк, көңүл бурсак болот. Кичине бала чакадан бошоп, жумуштан бошоп дегендей, ошон үчүн эчтекеден тартынбаш керек.